бир жолу ушканда айттыңыз эле. Менин улуу агамдын аты Каналбек деп. Биздин студенттерге аябай кызык болот. Анткени сиздин өзүңүздүн бир туугандарыңыз жөнүндө айтып берсеңиз. Бирок поэзиянын көрөрмандары, кыргыз адабий сынын окугандар Аман Токтогулов деген бул улуу талант экендигин биз билебиз, айтып жүрөбүз, студенттерге лекцияларда колдонуп айтып жүрөбүз. Эми бирок мезгил экен. Бүгүн Аман Токтогуловдун сындарын окуган, поэзиясын окуган муун деле барган сайын азайгансып баратат да. Бирок аны биз адабиятчылар, поэзия көрөрмандар айта жүрүшүбүз керек. Анан эми сизге айта турган нерсе ушул бир туугандарыңыздын аты жөнүндө айтып берсеңиз, менимче студенттерге кызык болот деп ойлойм. Рахмат. Мен атам Токтогул. Токтогулдун 4 баласы болгон экен. Эң улуусу кыз 9 жашында көз тийип чачап калыптыр. Сагынбүй деген эжем. Андан кийин 3 эркекпиз. 3 эркектин начары эле менмин. Эки агам тең аябай чоң таланттуу адамдар болчу. Бул эң улуу агам аты Каналбек экен. 41-жылы могу БЧКны куруп атканда төрөлгөн балдардын көбүнүн аты Каналбек. Андан кийинки агам 45-жылы төрөлгөн Аман. Анын аты Дилдебек экен. Анан мен төрөлөм 51-жылы Желмакстай болуп. Анан атам ошо кезде катуу ооруп аткан экен да. Анан байкуш киши ошо киши болбосуна көзү жеткен окшойт. Анан отуруп бир күн айтыптыр. Ушул 3 балам аман эсен жүрөрбү, аман эсен түгөл жүрөрбү экен. Ушу үчөөнүн атын ушундай коеюнчу деп, улуу агама эсен, ортончусуна Аман, мага түгөл деп ат коюп атат. Аман эсен түгөл жүрсүн деп. Анан апам айтып калар эле, байкуш өзүн жолго байлап койгон турбайбы деп. Атам ошентип мага метрик алганда майдын 28-inde алыптыр. Эптеп басып барып алыптыр, ошондон бир жумадан кийин өтүп атпайбы дүйнөдөн. Ошон үчүн мен туулган күнүм экөө болуп атат да. Акипресте 28 май, Кудай алдында 1 январь түнү. Анан биз атам каза болгондон кийин кыйналдык. Кыйналып чоңойдук чынында эле. Анткени атам өзү мал жандуу бакубаттуу киши экен, 40-50 кой эчкиси бар, 2-3 жылкысы бар, уйлары бар, ушундай ферма болуп жүргөн. Анан ал июндун 5-inde каза болуп атпайбы? Аны алып келип жакада баягы койгончо баш көз боло турган эч ким жок болуп атат. Эмне үчүн? Анткени атам төрөлгөндөн эмес, өлгөндөн жалгыз болуп жүрүп отуруптур. 4 ата. 4 атадан жалгыз келген кишинин жакын тууганы болбой калат экен. Муну бир эске алып коюңуздар да. Апамдын болсо атасын кулак кылып атып жиберип, энеси болсо бир эки баласын жетелеп алып бияка төркүнүнө качып муну орокко. Үй бүлөсүнүн бычыты чыкканда мунун да жардам берер эч кимибиз жок. Апам боз үйдө отуруп калат. Үйдүн сыртында 10 жашар байкем, 5-6 жашар Аман чырылдап ыйлап турат, башка эч ким жок. Ошо менен жайлоодогу малын талап кетчү. Боз үйдө калат. Ошол бир боз үй үстүнөн окат. Апам абдан кайраттуу, акылдуу киши экен. Ошол кыйынчылык турмушта дагы апам бирөөнүн эскисин кийгизген жок бизге. Дайыма айтчы, бирөөнүн эшигинин алдынан көрсөм, башымды ужулам дечи. Апам бизди абдан катуу тарбиялады, катуу кармады. Азыр ойлойм, бул туура кылган. Анткени эркек балдарды атасы жок болсо, энеси катуураак кармаш керек экен. Мен 1 класска киргенде атам каякта десем, атаң аскерде деп отурушту да. Мен аскерде экен деп жүрдүм. Себеби ортончо агам Аман кусо болуп кеттир. Атам өлгөндөн кийин ал кусо болуп ооруп, анан бу да ошентип кетпесин деп, ошо кездеги чоң кишилердин мен кемеңгерлигине там берем да. Эч кимиси балдардын көзүнчө сөз кылбаптыр да. Мен атамдын өлгөнүн. Болбосо балдар айтып коет, билесиңер да. Билбей эле жүрөбүз баарыбыз. Балдар да жүрөт, атасы аскерде деп коет. Анан 1 класска киргенде сурадым, апа атам качан келет десем, баласы жалаң 5 окуса ошондо жиберебиз деп айттыр деп. Мен жанталашып 4 класска чейин жалаң 5 окуйм. Ар бир сабакта кол көтөрөм. Ойлойм, ушу көбүрөөк 5 алсам, тезирээк жиберет болуш керек. Анан 4 класска келгенде апамдан сурадым. Мен 5 келе окуп атам, эмнеге жибербейт десем, балаң 5 окуган менен тең экен деп кой бербей атты. Мугалимдер,
башкалар какшап сайрап жүрүп түшүндүрө албай турганда апам эки эле сөз менен мени 7 класска чейин момойтуп салган. Анан 7 класстан дагы мүмкүн билбейт элем. Бир агайыбыз кирип келди, өкмөт менен партия жетимдерге, анан чала жетимдерге жардам бере турган болду деп бакылдап кирди. Бир кызыбыз сурады, чала жетим дегенdim. Чала жетим деген же атасы же энеси өлгөндөр. Эчтеке оюмда жок, отурам бир кезде эле менин фамилиямды окуп атпайм. Анан менин атам аскерде десем, аскерде эмес, сенде бешикте ятканда өлгөн деп ошол угуштум. Биздин ата-энебиз боюнча ушундай болду. Эки агам өтө таланттуу акындар болчу, чынында. Эми ыр жазганда айла жок буларга. Мен улуулаган бир жолу бир тойдо төккөн кадимкидей. Эми андан да таң калганым, жеңемдин эс тутуму ушундуу экен. Ошол төккөн боюнча эстеп калды. Кийин анан кагазга түшүрүп бербеди. Бүт байкемдин баягы тыштап коюп кете берет экен, куплеттер баарын жеңем эстеп берди. Жеңем өзүнчө бир энциклопедия да. Аман дагы ырды жазганда кыйналчу эмес дагы. Мен бир мисалын айтып берейин. Бир жолу Нахаловка деген көчө бар эле, ошол жерде убакыт барбы? Ошол жерде Аман Токтогулов, Бегенас Сартов, Камбаралы Ботояров, Манас Казакбаев деген жалаң ушул адабиятта жүргөндөр үй салып алышты. Үй салдык баарыбыз. Мен 05 окуп берем бу жерде. Анан bir gün эле айнекти арсылдап калды. Карасак Бегенас экен. Аман чык чешке деп калды. Анан мен чоочуп кошо чыктым. Мемлекетте. Анан 3-4 ечип келип алышты. Анан Бегенас айтып атат: Аман, биз мелдешип келдик деп. Не болду? Олар айтып атат: Аман деген ырды которгондо кагазга жазып отурбайт экен, түз эле барып туруп машинкага диктовать этет. Китепти карап турду. Муну которчу деп бир китепти берди. Анан Аман карап турду да мага бир кагаз калем алып чыкчы деди. Анан мен алып чыктым. Аман окуп атат, мен жазып атам. Сергей Эсенинин «Ты меня не любишь, не жалеешь» деген ыр экен. Ошол карап туруп которду. Сен мени сүйбөйсүң да, аябайсың. Сертпе же ирең башым ушунчалык. Магдырап мага тике карабайсың, колдоруңду ийниме таштап салып. Аттама уйкаш менен кетип баратат. Эрдин турат өбүшкө белемделип, а мен азыр кайдыгер бир адаммын. Сени сүйдү далайлар мен өңдөнүп, канчаларын аларын эстеп калдым. Билем алар кетишти көлөкөдөй, тие алышпай пысык жалыныңа. Тизесинде олтурдуң далайлардын, олтурасың тиземде азыр мына. Магдырайсың көзүңдү чала жумуп, жатасың го ичиңде бирөөнү ойлоп. Өткөн жыргал бир кезде эстеп муюп, мен да сени чын сүйүп турганмын. Эми ушундай акын ачылбай кетпедиби? Мына ушунда турган жеринен которду. Ошол кагазды мен көп жыл сактап жүрдүм. Менин бир сактап жүргөн кагаздарым бар эле. 8 класста жүргөндө Ошко барып, Ленин жолу деген гезит чыгат экен. Ошого чыккан эки куплеттерди да кыркып алып чөнтөгүмдө сактап жүргөм. Кийин эстелик деген огон чыкты ошого. Төлөгөн Мамеевдин экен да. Анан bir күнү Аман окуп жүргөндө айылга каникулга келип калып, байкем экөө келгенде эле поэзияны сүйлөшө берчү экөө. Эми акындар да. Сүйүнбай Эралиев, анан Пушкин тиңдемдей эле. Анан bir күнү экөө айтып калды: "Кел ыр жазышабыз." Эмнени жазышабыз? Мында бир теманы алабыз, экөөсүнө Сүйүнбай Эралиевдин ак мөөрүнүн стилинде жазабыз, 8 сактан. Анан болуп бирде экөө эки жерге отуруп алып, эмени кыштак таңдарын жазабыз деп. Экөө жазып атат эки жерге. Бирөө жазыптыр. Бирин серин анда жылдыз калбады, билиндирбей асман уурдап алданы. Дагы бирдеме деп келет дагынан. Бирдеме ол бери жылып келаткан бетке кармап берки тоонун алданы. Орнунан жарк деп тура калчудай, о кыштактын наз күтүшкөн таңдар деп бүтөт бирөөнүкү. Экинчисиники жылып барып эмес алып андагай, жылдыздарда көз кысышып жандабай, түнөгүнө жылт деп кирип кетиптир, түндө болсо чачылды эле андабай, эриккендей жай калкыган жел дагы эмесине келген өңдү шамдагай, эркин жылып тоо артынан келаткан кыштактын эрке кыял таңдар ай деп тутту. Анан ошол эки кагазды жанагы котормосунда баарын мен көлдө жүргөндө чөнтөгүмдө сактап жүрдүм дайыма.
кийим которсом чөнтөгү которуп салат экен. Анан кийин Аманга келип ушуларды билесиңби деп көрсөтсөм, анын маданиятка жазгандай ырлары бар. Өзүнүн фамилиясын койбойт да. Bir günü mınday olup kaldı. Болуш Керимбаев деген bir